Башка аялдар менен деле жолуга элексе, мында кепир атышына байланыштуу. Оору атышат, Перизат Суранам ооруду, Рита Карасартова ооруп атты, Клара Сарымкулова ооруп атты. Ошол мен бир ай ооруп жаттым. Азыр ден соолугуңуз? Азыр чет өлкө кете элек, давление ушундой эле. Негизи нормальный. Тергөө мындай тергөөгө келдик, э? Тергөө жок. Бир жолу чакырыптыр, барсак следователь жок. Следователь прокуратурага кеткенби, иши кылып отуруп-отуруп бир жарым күндөй отуруп кайра кетип калдык. Силердики жашыруун кылып салбадыбы? Анан мында бир мамлекеттик сыр бар бекен, жашыруун болгон? Жашыруун сыр болушу мүмкүн эмес. Мүмкүн эмес. Анткени бүт эле ачык болчу, сүйлөшүүлөр ачык болчу, жолугуулар ачык болчу, сүйлөгөн сөзүбүздүн баары ачык. Эмнеси жашыруун болот? Экспертизанын жыйынтыгы менен тааныштыңарбы? Эмне деп чыгыптыр ошо сүйлөшүү? Экспертиза менен тааныштык. Ал жерде да башаламан. Биринчи экспертизасы экинчи экспертизасынан айырмаланат. Биринчиден. Экинчиден ал жерде бүт эле камтыйбы деген суроого камтыйт деп жооп берет. Барбы деген суроого бар деп жооп берет. Ушинтишиптирби деген суроого ушинтишиптир деп жооп берет. Ошол. Башкаларга да мурда мындай кылмыш ишин коюп аткандырбы башка дагычы бир элелерди? Сизде ошол эле кылмыш э асыл башталган? Жок, мага деле ошо бирэки үч берене дагы эки берене кошулган окшойт. Дагы бир беренеси массалык маалымат каражаттарына жайылтуу боюнча дейби, мен аны менен дагы тааныш элекмин, мага беришкенлик жок да. Демек дагы бир эки кылмыш иш кошулуп атат? Мен уктум, бирок мен көргөн жокмун. Мага эч ким аны түшүндүрүп берген жок, айтып берген жок. Анткени биз тергөөчү менен жолуккан жокпуз. Бүгүн эми кандай чечим күтөт деп, кандай болот деп күтүп атасыз? Эми үмүтүбүз деле үзүлдү, ким билет, көрөрбүз, айта албайм.